Döbölü айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы Жайнагүл Касымова бул кызматта 10 жылдан бери аркалайт. Анын айтымында административдик аймактык реформа жүргүзүлгөндөн бери кызматкерлердин иши бир кыйла жеңилдеген. Биз ошо 23 майдан баштап Дөбөлү айыл аймагы айыл өкмөтү, анан Ортак айыл өкмөтү кошулуп реформа жүргүзүлгөндөн бери ошо элге кызмат кылуу, кызмат көрсөтүү бул бир топ эле жеңилдиктерди алып келди. Себеп дегенде биздин штаттык бирдиктерибиз бир аз болсо дагы көбүрөөк болуп, анан элге кызмат көрсөтүү дагы жакшырды десек болот да. Айыл өкмөттөрдө биз айылдык кеңештин да жооптуу кызматын аткарабыз. Ошол эле убакта айылдык кеңештин дагы кайра каттоодон өткөрдүк. Иш чаранын жүрүшүндө 7 айылдын айыл өкмөтүндө иштеген кызматкерлер чакырылып, административдик аймакка бириккенден кийинки аткарылган алгылыктуу иштери туурасында талкуу жүрүп, эмне көйгөй бар, буйруктар кандай аткарылып жатат, келечекте дагы кандай иштер аткарылышы керек деген суроолорго жооп беришти. Реформа болгондан кийин кандай аткарылды, ошо кандай кайсы деңгээлге жетип атат, ошо боюнча семинар, ошонун аткарылышы боюнча өзүн өзү сактадыбы дегендей. Андан сырткары мурун жай комитет болуп өзүнчө коомдук уюм болуп өзүнчө иш алып барчу, бул ошо жайыттагы азыр учурда ошо бир муниципалдык иш кылма болуп бардык. Жайыт тазалык, ирригация, суат суулар менен камсыз кылуу жана ич ичүү таза суу менен камсыз кылуу ошо баардыгы биригип бир муниципалдык иш кылма түзүлгөн. Нарын районунун мамлекеттик администрациясынан келген кызматкерлер санарептик багыт туурасында маалымат берип жана муниципалдык кызматкерлердин күнүмдүк ишин алып баруудагы атайын түзүлүп чыккан китепчесин тапшырып, жаңы киргизилген жоболор туурасында талкуу кылышты. Сиздер көрдүңүздөр, бүгүн биз ушул жерге таал айыл өкмөтүнүн иш кагаздарын иштөө боюнча семинар өткөрдүк. Бул семинарда президенттин жарлыктарын аткарылышы, өкмөттүн токтомдору, буйруктар, тескемелери, анан облустан чыккан буйруктар, райондон келген буйруктардын аткарылышы, бүт кагаз иш кагаздарына боюнча семинар өткөрүп атабыз. Бул жерде ошол ар бир айыл өкмөттүн кызматкерлери өзүнүн функционалдык милдеттерин кандай аткарып атат, буйрук тескемелерден иштеп кандай иштешип атат, иштеп чыгышы боюнча бүт иш кагаздарын биз китепче кылып колдонма кылып чыгарып бергенбиз. Эми кызматкерлердин жарлыктарын аткарыш боюнча дагы кемчилдиктери бар. Буйруктарды таагатып барган кызматкерлер да бар арасында, бирок жакшы иштеп аткан кызматкерлерибиз да бар. Ошол азыркы бүгүнкү семинардын негизинде ошол начар иштеп аткан кызматкерлер, ошол жакшы иштеп аткан кызматкерлерден тажрыйба алып, ушул семинардан жыйынтык чыгарат деп ойлойм да. Буга чейин Нарын районунда 15 айыл өкмөттүн 15 айыл өкмөт башчылары жана 23 айыл башчылары бар болсо, реформадан кийин 8 айыл өкмөт кыскарылып, район боюнча 7 айыл өкмөт башчысы калган. Реформанын башкы максаты айылдык кеңештердин натыйжалуулугун көтөрүү, жаңы кызмат орундарына дайындалган кызматкерлердин кесипкөйлүүлүгүн жогорулатуу бүгүнкү күндүн талабы болууда. Алина Асанкулова, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.